Албетте, мындай маалымат сизди таң калтырышы мүмкүн, себеби мындай сөздү биринчи жолу угуп жазсаңыз керек. Белгилүү саясатчы, коомдук ишмер Феликс Кулов мындан туура 3 күн мурун Facebook баракчасына аялдарды сүнөткө отургузууга каршы экенин билдирген. Аталган маалымат соц тармактарда кызуу тарап, чоң талкууга алынды. Ооба, Африканын жардуу өлкөлөрүндө болуп келген, мындан көбү өлүп калган учурлары бар. Автор, займитесь более важными делами. Девушка сделала свой выбор. И если кто захочет сделать с собой такое, по-любому ни у кого не спросят. Это будет их выбор. Куранда андай жок, көп былжырабай жашагылачы, каяктагы нерсени жабыштырбай. Өткөн кылымга баргыңыз келсе кете бериңиз, башканы кошо ээрчитпей. Женское обрезание в исламских государствах обязательно. А у нас это преступление или фанатизм. Кощунственно. Феликс Кулов өзүнүн постунда аялдарды сүнөткө отургузган жарандарга чара көрүлбөсө, акыр аягы сөзсүз жаман болоорун белгилеген. Себеби ал аялдардын укугун бузуп, майыптыкка алып келерин айтат. Биринчиден кыздар билиш керек, что эгерде, допустим, апасы жатасы айтса, что бул исламга ушундай болуш, ислам жөнүндө ушундай да уруксат бар. Кыздар билиш керек, исламга бул каршы. Исламда ушундай жок. Бул процедура, ушундай процедура жок. Бар айтып атышат, лабиопластика, но бул пластика бул башка. Бул башка, бул тияктан показания медицинский болуш керек. Бул башка ушундай процедура. 2016-жылы Түндүк Кавказдык имам Исмаил Бердиевдин аялдардын жеңил ойлуулугун азайтуу үчүн аларды сүнөткө отургузуу керек деп айтканы коомчулукка талкууга алынган. Массалык маалымат каражаттары анын билдирүүсүн байма-бай жазып баштагандан кийин муфтий айткан сөзүн артка алып, бул сөздү жөн гана аялдардын зынаасынын азайышы үчүн айтканын белгилеп кутулган. Аялдарды отургузуу, бул деген алардын жыныс мүчөсүн кын тилин кесип салуу, ал медицинада гениталиясынан ажыратуу деп айтылат. Анда аязаттын сексуалдык каалоосу төмөндөп, кумарга бата албай же оргазмга жете албай калат. Кай бир ооруларга чалдыгып, төрөбөйдө калышы мүмкүн. Бул салтты колдонгон элдердин түшүнүгү боюнча кыздар жыныстык жашоого кызыкпай калышат дагы, күйөөлөрүнө ишеничтүү жубай болуп беришет. Ал эми Сомалиде, Суданда жана араб коомчулугунда кын тилин алдырбаган кыздар түнкү көпөлөктөр болуп эсептелинет. Негизи бул ыкма Африка өлкөлөрүндө, Азиянын айрым мамлекеттеринде жана жакынкы чыгыш кээ бир жерлеринде колдонулат. Дүйнөнүн 30 өлкөсүндө, анын ичинде Филиппин, Малайзия, Йемен, Оман, Араб Эмираттары, Пакистан, Индонезия жана Дагестанда кыздарды кастрация жазылат. Ал эми диндер боюнча ислам жана христиандарда кездешет. Адам укуктары жана гендердик теңчилик боюнча эл аралык уюмдар бул салт аялдарды майып кылып, алардын укугун тебелеп жаткан үчүн терс көз карашта. Алардын тизмесинде сүнөткө отурган кыздардын саны 140 миллиондон ашкан. Ал эми Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын берген маалыматына ылайык, Ханафи мазхабы боюнча эркек баланы сүнөткө отургузган сыяктуу эле аялдарга өкүм берилбегендигин жана мындай көрүнүшкө каршы экенин билдиришти. Сексолог Нурбек Маңолов мындай көрүнүш адамдардын ден соолугуна өтө коркунуч алып келерин айтат. Айтымында бул нерсени кылган адам сөзсүз жазасын алуу абзел. Жанагы аял кишинин губы да коет, большие малые половой губы, ошол экенин кесип салышат да. Ошондой традициялар бар башка элде. Бирок биздин элде, Кыргыз элде, негизи эле Орто Азия элдеринде мындай өмүрү жок болчу да. Бул биринчи жолу болуп аткан иш, эгерде чын эле ошол болгон болсочу. Аял киши дагы оргазм алыш керек да, ал дагы жыныстык каалоо, жыныстык катнаш аял кишиге дагы алыш керек да. Ошол чувствону, ошол каалоону жоготуп салат да. Ошону жоготуп салыш үчүн бул нерсе жазалган нерсе да. Аны ошо каалоо жоголуп кетсе, менин аялым башка эркектерге барбайт, налево барбайт, изменять этпейт деген цел менен жазалган бул мындай Кудай сүнөт кылып муну деген менин оюмча религияда деле жок нерсе да болчу. Биздин жыныс мүчөнү түйүнөн кесип салып эмне болот? Жыныстык катнаш жок. Жыныстык каалоо жок, заара кылган эле функциялар болуп калат да. Аял кишиники деле ошондой. Анткени малые большие половой губы плюс клиторду кесип салышат да, кээ ошол албетте жыныстык каалоо жоголуп кетет да. Бул деген чистый эгоисттик, анан мындайча айтканда. Да сөз таппай атам, бул деген кадимкидей преступление да, кишинин мына колун кесип салган эле, бирок бул деген керектүү орган да, керектүү мүчөсү да, мынча айтканда, керектүү жери.
Албетте, аялдарга болгон мындай мамиле алардын укугун бузуу менен гана чектелет. Кыргызстанда акыркы күндөрү зордук зомбулукка кабылган аялдардын саны өсүп жатканын баарыбыз байкап жатсак керек. Элмирбек Нурбек уулу, Дилшатбек Рахим уулу, СТВ.